Саламатсыздар, 11 класстын жалпы республикалык тестилөөгө даярданып жаткан окуучулар. Бүгүн силер менен бүгүнкү бул жылкы жалпы республикалык тестилөөгө даярдоо курсунун акыркы сабагын өтүп жатабыз. Бул сабагыбызда силер менен JRT2 деп белгиленген тестилөө түрүндөгү сынак тесттин суроолорун бирге чыгарып өтөбүз. Анда эмесе сурообузду биринчи баштай турган болсок, өзүңөргөндөй биринчи сурообуз 2015 минус качан ичинде минус 4 минус 7. Ал эми бул жактан качан ачып алып турган болсок, 2015 минус 4 плюс 4 болот, анан минус 7 плюс 7 болот. Ал эми бул жакта да качан ачып алып турган болсок, 2015 плюс 7 плюс 4. Өзүңөргөндөй буларды кошуп эле түздөн-түз караганыңызда деле бул эки колонканын бири-бирине барабар экендигин айтып өтсөк болот. Анда эмесе бул сурообуздун туура жообу бул варианты. Кийинки сурообуз. Минус y квадрат ачып алып турган болсом, x квадрат минус 2xy плюс y квадрат плюс 2xy. Бул жакта өзүңөргөндөй 2xy менен плюс 2xy жөнөкмө өтөт. Анда x квадрат плюс y квадрат калат. А колонкасына. Ал эми b колонкасына карай турган болсок, ал жакта түздөн-түз x квадрат плюс y квадрат. Анда эмесе бул эки колонка бири-бирине барабар. Мен туура жоопту бул вариантта белгилеп өтүп кетейин. Кийинки сурообуз. Албетте бул жакта да А колонкасында жумуш атарышыбыз керек. Биринчи А колонкасында мен тамырдын ичин каралайм. Тамырдын ичинде мен 12-ни канча жазылсам болот? 12-ни мен 4 көбөйтүлгөн 3 деп жазылсам болот. Ал эми 7-ни болсо 4 плюс 3 деп жазылсам болот. Өзүңөр эстете турган болсоңуздар, биз тамырлар темасында бул теманы кайталап өткөн болчубуз. Албетте бул жерде 2 болуш керек. Анда эмесе мен 2 көбөйтүлгөн тамыр ичинде 4 плюс тамыр ичинде 3 деп жазылсам болот. Анда тамырдын ичинен чыгарып алганыңызда 2 көбөйтүлгөн 2 плюс тамыр 3 болот. Ал эми тиги жакка карай турган болсок 2 плюс тамыр 3 турат. Бул жакта 2 көбөйтүлгөн 2 плюс тамыр 3 өзүңөргөндөй түздөн-түз А варианты же болбосо биринчи колонка чоң экенин көрсөтө алышым мүмкүн. Себеби 2 плюс тамыр 3төн албетте чоң, 2 эсеге чоң. Анда эмесе бул сурообуздун туура жообу А варианты. Кийинки сурообуз. Логарифм 2 негизинде 4. Мен 4тү логарифм 2 негизинде 4-тө 2-нин квадраты деп жазылсам болот. Ал эми бул квадрат 2 логарифмдин алдына түшкөндө барабар 2 логарифма 2 негизинде 2. Логарифм 2 негизинде 2-ни мен 1 деп жазылсам болот. 2 көбөйтүлгөн 1 барабар 2. А бул жакта b колонкасы болсо 3. Өзүңөргөндөй 2 чоңбу же 3 чоңбу деген суроо келип чыгып атат бул жакта. Албетте 3 чоң. Бул сурообуздун туура жообу Б варианты. Кийинки сурообуз. Логарифма 5 негизинде 5. Логарифм 5 негизинде 5 албетте 1ге барабар. Ал эми ln дейт. Биз ln'ди кандай деп жазсак болот? Логарифма негизинде деп жазсак болот. Логарифм негизинде да албетте бул да 1ге барабар. Өзүңөргөндөй бул эки колонка тең бири-бирине барабар. Анда эмесе туура жообубуз В бул сурообуз үчүн. Кийинки сурообуз. Өзүңөргөндөй бул жакта берилген логарифма жана тамырлар менен аралашкан бир нерсе берилген. Бул жакта бирок анын даражасын карап турсак 0-чү даража. 0-чү даражада ар кандай сан болсо ар дайым 1ге барабар. Ал эми экинчи колонка 2ге барабар. Албетте булардан өзүңөргөндөй колонка чоң. Анда эмесе бул сурообуздун туура жообу Б варианты. Кийинки сурообуз. Синус 0 дейт. Синус 0 өзүңөр билгендей 0 барабар. Анда эмесе биринчи жана экинчи колонка тең бири-бирине барабар. Туура жооп Б варианты. Кийинки сурообуз. Синус 90. Синус 90 албетте барабар 1. Ал эми косинус 90 болсо барабар 0. Өзүңөргөндө анда биринчи колонка чоң. Туура жооп А вариант. Кийинки сурообуз. Синус HP дейт. Синус HP синус 0го барабар. Синус 0 албетте 0. Ал эми косинус 0 болсо, косинус 90 болсо алда барабар. Өзүңөргөндөй эки колонка тең бири-бирине барабар. Туура жооп бул вариант бул сурообуз үчүн. Кийинки суроо. Тангус пи бөлүнгөн 4 же болсо 4төн пи. Албетте бул канчага барабар? Барабар тангус 45ке. Бул да барабар тангус 45 1ге барабар. Өзүңөргөндөй анда эмесе А колонкасы же болсо биринчи колонка чоң болуп турат. Туура жообу А вариант сурообуздун. Кийинки сурообуз. Косинус 60. Косинус 60 синус 30 экөө тең бири-бирине барабар. Же болсо буларды жазалап турган болсо косинус 60 барабар 2ден 1. Ал эми синус 30 да барабар 2ден 1. Буларды экөөнү бири-бирине салыштырганыңызда да бири-бирине барабар. Анда эмесе туура жооп варианты. Кийинки сурообуз.
Kosinus 10, kosinus 20. Albatta bularda salıştırıp görgönüzde kosinus 10 мен kosinus 20-ны salıştırганыңызда albatta kosinus 10-ны kosinus 20-га караганда чоң экендигин көрөсүңөр. Бул суроонун туура жооп варианты. Кийинки сурообуз. Котаңыз 45 менен таңыз 45. Albatta булар экөө тең 1-ге барабар. Бул деген 1 плюс 1 чоң, барабар 1 плюс 1 2-ге барабар. Ал эми 90. Булардан кайсынысы чоң? Albatta 90 чоң. Сурообузда. Немесе туура жооп Б варианты бул сурообуз үчүн. Кийинки сурообуз. Синус x 0-га барабар экен. Ал эми x болсо 0 менен 360-тын арасында экен. Кайсы мезгилде синус функциясы 0-га барабар болот? Албетте синус 0-га барабар болгондо жана синус 180-ге барабар болгондо. Бул жакта x жөнүндө так бир информация табабыз. Себеби кайдан кайталап өтүп кетейин. X 0-га барабар болгондо синус x 0-га барабар болот, же болсо синус 180. Бул жакта x 180-ге барабар болгондо синус 180 барабар 0-га барабар. Бул жакта x-тин 2 алыш мүмкүн болгон сан бар. X 0 болушу мүмкүн жана 180 болушу мүмкүн. Ошол себептен бул сурообузга так жооп бере албайбыз. Ошол себептен бул сурообуздун туура жообун Г варианты деп айтсак болот. Кийинки сурообуз. 2-nin x-нчи даражасы барабар 32 болсо, албетте бул жактан x табышыбыз керек. 32-ни биз жалпы үчүн таба ала турган болсок 2-ге бөлсөк 16, мында 2-ге бөлсөк 8, мында 2-ге бөлүп алсак 4, мында 2-ге бөлсөк 2, 2-ни 2-ге бөлүп алсак 1. Өзүңөр көргөндөй бул жакта мен 32-ни барабар 2-nin 5-нчи даражасы деп жазсам болот экен. Анда эмесе x өзүңөр көргөндөй 5-ке барабар бул жакта. Биринчи колонка жана экинчи колонка экөө тең бири-бирине барабар болуп турат анда. Бул варианты. Кийинки сурообуз. 9-дун x минус 1-нчи даражасы барабар 27 дейт. Албетте муну кандай жазсак болот? 9-ду мен 3-түн квадраты деп жазсам болот. 3-түн квадратынын x минус 1-нчи даражасы, ал эми 27 болсо 3-түн 3-нчү даражасы деп жаза алайын. Өзүңөр көргөндөй 3-түн 2x минус 2-нчи даражасы барабар 3-түн 3-нчү даражасы дейт. Өзүңөр көргөндөй негиздер бирдей, анда эмесе мен даражалардын бири-бирине бирдей кылып алышым мүмкүн. Анда 2x барабар 5x барабар 2-ден 5 деп көрсөтүп алсам болот. Албетте бул x барабар 2-ден 5. Өзүңөр көргөндөй биринчи колонка менен экинчи колонка x барабар 2,5, бул жагына карай турган болсок 2,5. Эки колонка тең бири-бирине барабар. Анда эмесе бул сурообуздун туура жообу Б варианты. Кийинки сурообуз. X квадрат минус 5x плюс 9 барабар 3 дейт. Бул жакта x чоңбу же болсо 3 чоңбу деп берилиптир. Бул жакта мен x квадрат минус 5x плюс 9-ду x квадрат минус 5x плюс 9 барабар 3. Мен бул жактагы 3-тү теңдеменин сол жагына алып өтүп турган болсом x квадрат минус 5x плюс 6 барабар 0 болот. 9 минус 3 0-га барабар. Ал эми мен калганын буларды жалпы бөлүүчүнөн таба ала турган болсом, ал эми минус 3 менен минус 2-ни бири-бириге өтүшүбүз керек. Анда эмесе x квадрат минус 5x плюс 6-ны мен x минус 3 көбөйтүлгөн x минус 2 деп жаза алышым мүмкүн. Барабар 0. Анда эмесе бул жактан x барабар 3 жана x барабар 2 чыгат. X жөнүндө 2 информация бар. Өзүңөр көргөндөй 3 жана 2 деген. Бул жакта болсо только 3 дейт. X болушу мүмкүн, 3 да болушу мүмкүн. Ошол себептен бул жакта бул сурообуз үчүн так жооп кайта алабыз. Туура жооп Г варианты. Кайрадан кайталап кетейин. X-тин ордуна 2 да келиши мүмкүн, 3 да келиши мүмкүн. Ошол себептен биз салыштыра албайбыз экинчи Б колонкасы менен. Ошол себептен туура жооп Г варианты. Кийинки сурообуз. X натуралдык сан экен. Анда эмесе мен бул жакта берилген сандарды мен муну x квадрат деп жазылсам болот. Ал эми муну болсо x куб деп жазылсам болот. Албетте натуралдык сан болгон үчүн натуралдык сандар 1, 2, 3, 4 деп плюс болуп кеткен. Же болсо оң сандар. Ошол себептен оң сандын квадраты чоңбу же кубу чоңбу дегенде албетте биз оң сандардын кубу чоң деп айта алабыз. Анда эмесе бул сурообуздун туура жообу Б варианты. Кийинки сурообуз. X плюс y барабар 5, x көбөйтүлгөн y барабар 7 дейт. Анда эмесе бизге берилген биринчи 11 чоң же x квадрат плюс y квадрат дейт. Албетте мен бул жактан x плюс y-ти алайын. X плюс y барабар 5 болсо, мен эки жактын квадратын алып ала турган болсом, анда x квадрат плюс 2xy плюс y квадрат барабар 25 дейт. Ал эми өзүңөр көргөндөй, бул жактан x квадрат плюс y квадрат, ал эми плюс 2 көбөйтүлгөн x көбөйтүлгөн y-тин жерине 7 жазам. Барабар 25.
Анда эмесе x квадрат плюс y квадрат бул жакта 2-ни 7-ге көбөйтсөк 14. Ал эми 14-тү теңдеменин оң жагына алып турган болсок 25 минус 14 чыгат барабар 11. Анда эмесе x квадрат плюс y квадрат барабар 11 экен. Өзүңөр көргөндөй, биринчи жана экинчи тилкелер же болсо колонкалар бири-биринен бирдей чоңдукка ээ болгон үчүн бул суроодун туура жообу В варианты. Кийинки сурообуз. Карайлы, ушул нерсе менен байланышкан нерсе. Албетте x квадрат плюс y квадратты биз канча 11 деп тапкан болчубуз. Бир мурдак суроолордун да кайрадан карап өтүп кетели, бул жерде тапкан болчубуз. Ал эми 2xy деп 2 көбөйтүлгөн x көбөйтүлгөн y 7 болчу. Барабар 14. Анда эмесе өзүңөр көргөндөй 11 чоң же 14 чоңбу деп экөөнү салыштырганыңызда албетте 14 чоң экендигин айтып өтүп кетишибиз мүмкүн. Туура жооп Б варианты. Кийинки суроо. Бул жактан оңой менен биз эмелерди кашыларды ачып алганыбызда x квадрат плюс 2x y плюс y квадрат минус x квадрат минус y квадрат дейт. Бул жакта болсо 14. Өзүңөр көргөндөй x квадрат менен минус x квадрат минус y квадрат менен минус y квадрат бири-бирин жөнкөлөп турат. Анда эмесе 2x y чыгат барабар. Эсте турган болсоңуздар, бизге x y бул жакта берилген 7 деп 2 көбөйтүлгөн 7 барабар 14. A колонкасы 14-кө барабар, ал эми B колонкасы да 14-кө барабар. Эки колонкадан бири-бирине барабар болгон үчүн туура жооп В варианты деп белгилеп өтүп кетишибиз мүмкүн. Кийинки сурообуз. Буларды барабар 25 дейт. Албетте биз x квадрат буларды жөнөкөлөтүп алганыбызда же болбосо x ал эми бунда y деп алганыбызда x плюс y квадрат деп жазып алсак болот мына. x плюс y квадрат. x плюс y албетте канчага барабар болчу? 5-ке. 5-тин квадраты барабар 25. A колонкасы 25 чыкты, ал эми B колонкасына каратан болсок, калдырат 25. Анда эки колонканын бири барабар болгон үчүн туура жооп В варианты деп белгилеп өтүп кетсек болот. Кийинки сурообуз. X плюс y квадрат дейт. Кичине мурда x плюс y квадратты бир мурдак суроодо эсте турган болсоңуздар, бул жакта тапкан болчубуз. X плюс y квадрат барабар 25. Ал эмесе мен ал информацияны бул жакта колдонсом болот. X плюс y квадрат барабар 25. 5-ке бөлсөк барабар 5. Ал эми бул жакта болсо минус 5 дейт. Албетте 5 чоң минус 5пи? Биз бул жактан 5 чоң деп айта алабыз. Туура жооп А варианты. Кийинки суроо. Тандоолордун кайсынысы чоң дейт? 17 кишиден 5-өнү тандоо. 17 кишиден 5-өнү тандоо. Биз combination боюнча, же болбосо комбинация боюнча караганыбызда 17 кишиден 5-өнү тандоо. Ал эми 17 кишиден 12син тандоо. 17 кишиден 12син тандоо. Албетте бул экөөнү тең текшерип көргөнүбүздө комбинация боюнча барабар 17 факториал бөлүнгөн 5 факториал көбөйтүлгөн 12 факториал. Ал эми экинчисин текшергенибизде 17 факториал бөлүнгөн 12 факториал көбөйтүлгөн 5 факториал чыгат. Экөөнү тең жөнөкөлөтүп алганыбызда экөө тең бири-бирине барабар экендигин, биринчи жана экинчи колонканын бири-бирине барабар экендигин көрөбүз. Туура жооп В варианты бул сурообуз үчүн да. Албетте мында формуласы да бар. Бул биринчи бул чыгарган сурообузду анда 10 класстын counting principle китебинде карап өтсөңүздөр болот. Кийинкиси, бизге берилген сандар. Сандардын модасы чоңбу же болбосо 4 дейт. Албетте биз сандардын модасын жазып алыш үчүн биринчи биз сандарды ирет менен иреттеп жазалайлы. Биринчи сандар жазып турган болсок, -3. Андан кийин да кайрадан -3 жазылсак болот. Андан кийин -2. Андан кийинки санды карай турган болсок, андан кийин 2-0 келет. 0 жана 0. Аларды жазып алдык. Андан кийинки саныбыз бул жактан 1, 2, 3, 4, 3 бар экен. 1, 2, 3, 4, 3'tü жазып алдым. Андан кийин акыркы саныбыз болсо 5. Ал эми булардын модасы болсо, бул сандар арасында эң көп жайгашкан сан. Албетте булардын арасында карай турган болсок, -3 2 жолу жайгашкан, -2 1 жолу, 0 2 жолу, ал эми 3 болсо 4 жолу жайгашкан. Анда эмесе бул сандардын модасы 4. Б колонкасы 4-кө барабар өзүңөр көргөндөй. Анда эмесе 2 колонканын бири-бирине барабар болгон үчүн туура жооп В варианты деп белгилеп өтүп кетсек болот. Кийинки сурообуз сандардын медианасы дейт. Бул сандардын медианасын кантип тапчубуз? Биринчи албетте бир мурдакы суроодой эле бул суроолорду бул сандарды иреттеп жазып алабыз. Иреттеп жазылгандан кийин ортодогу сандарды карайбыз. Албетте бул жакта бизде 10 сан бар.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 san var. 10 san bolganda biz ortaonkı 2 sandı ortaça arifmetikалық ortaçasını alабыз. Ortaonkы 2 sanды қарай тұрған болсақ, 0 жана 3. Ал 2 сандың арифметикалық орточасын алып тұрған болсақ, 1,5 медианасы. Ал эми кийинкиси да 1,5. Эки вариант тең, эки колонкадан бири-бирине бара-бара болгон үчүн туура жооп Б варианты бул сурооз үчүн. Кийинки сурооз сандардын диапазону дейт. Сандардын диапазону дегенде эң күчүү сан менен эң чоң сандын арасындагы айырма. Эң küçük сан бұл жақта минус 3. Ал эми эң чоң сан 5. Эң чоң санды, эң küçük санды кемиткенибизде. Эң чоң сан минус эң küçük сан. Бұл эки санды кемиткенибизде бизге диапазонду берет. Анда 5 минус минус 3 плюс 3 болот. 5 плюс 3 барабар 8. Ал эми Б варианты болсо 7. Өзүңөр көргөндөй эки колонканы тең бири-бирине салыштырганыңызда биринчи колонка чоң. Туура жооп А варианты. Кийинки сурообуз. Арифметикалық орто саны. Албетте, бұл сұраулардың арифметикалық орто саны қарай тұрған болсақ, плюс 3 менен минус 3, да, плюс 3 менен минус 3, бұлар түзден түз бір-бірін жөнөкөйлөп алат. Ал эми калган сандар бір-бірінің суммасын караганызда 3 плюс 5, 8, 8 плюс 3, 11, 11 минус 2, 11 минус 2 болса 9 болот. Ал эми бизде 10 сан бар, 9-ду 10 санга бөлгөнүбүздө 0,9 чыгат. Ал эми биринчи жана экинчи колонка болсо, экөө тең бири-бирине барабар. Туура жооп В варианты бул сурооз үчүн да. Кийинки сурообуз. Сандардын медианасы, кичине мурда эстеп турган болсоңуздар, бул сандардын медианасын биз 1,5 деп тапкан болчубуз. Ал эми бул сандардын модасын болсо, биринчи суроодо эстеп турган болсоңуздар, модасын 3 деп тапкан болчубуз. Өзүңөр көргөндөй 1,5 чоңбу, 3 чоңбу? Албетте 3 чоң. Бул сурооз үчүн туура жооп албетте Б варианты. Кийинки сурообуз. Бул суроо менен биз сабагыбыздын биринчи бөлүгүнө тыныгуу берели. 5 минуттан кийин сабагыбыздын экинчи бөлүгүн улантайлы.
Сабагыбыздын экинчи бөлүгүн баштайлы. Сурооз менен. Албетте, бул суроозду биринчи чыгаруудан мурда биринчи биз бул эки барабарсыздыкты башка кылып чыгарып алышыбыз керек. Биринчи биз бул барабарсыздыкты чыгарып турган болсок, жогорудагы барабарсыздыкта биринчи качаларды ачуулайлы. -2 x минус 6 кичүү 3x плюс 8. Анда эмесе бир жакты таптап турган болсок, -6 минус 8 кичүү 3x плюс 2x. Бул жакта -14 5x'ten кичүү. Анда эмесе x минус 14 бөлүнгөн 5тен болсо 5тен 14төн чоң бир сан экендигин көрсөтө алышыбыз мүмкүн. Бул биринчиси. Ал эми экинчи барабарсыздыкты чыгара турган болсок, экинчи барабарсыздыкта 3x минус 14 кичүү минус 3,5. Анда эмесе 3x уларды эсептегенибизде 10,5дан кичүү. Анда эмесе x'ти эсептегенибизде x минус 3,5дан кичүү деген жооп келип чыгат. Албетте биз минус 5тен 14'ü да текшерип көрө турган болсок, ал минус 2'den 8 деген ондук бөлчүк турунда чыгат. Анда эмесе x өзүң көргөндөй минус 2,8'den чоң, ал эми 3,5дан кичүү сан экендигин бул экөөнүн арасына көрсөтүшүбүз мүмкүн. Анда эмесе бул сурообуз үчүн туура жооп албетте кечиресиңер, бул жакта кайрадан көрсөтүп өтүп кете турган болсок, минус 2,8 туура. Анда эмесе туура жооп D варианты деп белгилеп өтүп кетсек болот бул сурообуз үчүн. Кийинки сурообуз. Берилген сандардын ичинен кайсылары иррационалдык сан дейт. Албетте иррационалдык сан биз аларды рационалдык түрдө же болбосо бөлчөк түрүндө жазылбай турган сандар. Алардын ичинде биз 5ти рационалдык түрдө жазып алышыбыз мүмкүн. Ал эми бул жактан 1,0303 деп уланган сандар. Булардын ичинен биринчи тамыр 2-ни рационалдык түрдө жаза албайбыз. Ал эми 3,114'тү рационалдык түрдө жазалсак болот. 314 бөлүнгөн 100 деп жазалсак болот. Буну да. 9 болсо тамыр ичинен чыгат, бул 3 болуп чыгат. Мында рационалдык түрдө жазалсак болот. Албетте бул жакта биринчи тамыр 2. Булардын ичинен пи дегит. Бул пини да өзүңөр билгендей кантип жазалсак болот? Пи бир айлананын тегереги жосо си барабар 2 пи радиус дейт. Анда эмесе мен пини да рационалдык түрдө кандай жазалсам болот? Пи барабар айлананын узундугу бөлүнгөн 2 көбөйтүлгөн радиус деп жазалсам болот. Анда эмесе мен булардын ичинен мага берилген варианттардын ичинен пи болбогонго карайм. Биринчи вариантты карай турган болсом пи бар. Бул пи болсо, анда мен буларды рационалдык түрдө жазалсам болот. Экинчи вариантты карай турган болсом пи жок. Бул болушу мүмкүн жообум. Ал эми үчүнчү вариантты карай турган болсом пи бар, бул да жообум болбойт. Ал эми төртүнчүсүндө да, бешинчисинде да пи бар. Анда эмесе мен үчүн туура жооп Б варианты. Себеби кайрадан эскертип өтүп кетейин, ичинде пи болгондор. Албетте биз буларды рационалдык түрдө жазалсак болот. Кайсы жол менен? Бул жолда көрсөтүп өтүп кеттим. Айлананын тегерегинин узундугу бөлүнгөн 2 көбөйтүлгөн радиус түрүндө рационалдык түрдө жазып алсак болот. Анда эмесе туура жооп Б варианты. Кийинки сурообуз. Эгерде А көптүгү 2, 4, 6, 8, 10, ал эми Б көптүгү болсо 8, 10, 12, 14 болсо, анда төмөнкү көптүгүнүн кайсысы А менен Б'нын камтыйт же аныктайт дейт. Анда эмесе бул жакта экөөнүн тең бири-бири менен камтыгандарды карай турган болсок, биринчи А менен Б'ны жазалап турган болсок, барабар булардын ичинен 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 10. Ал эми Б'ны карай турган болсок, Б'да да 8, 10 бар. 8, 10 жазышка керек жок. Андан кийин 12, 14. 12, 14. Биздин жообубуз ушул түрдө болот. Албетте, биздин жообубузга окшош жооп бул жакта А вариантында. Анда эмесе бул сурообуздун туура жообу А варианты. Кийинки сурообуз. Эгерде А 1, 3, 5, 7, 9 жана Б көптүгү 1, 2, 3, 4 болсо, анда төмөн көптүгүнүн кайсынысы А менен Б'нын кесилишин аныктайт дейт. А менен Б'нын кесилишин белгилеп ала турган болсок, булардын ичинде экөөнү тең болгон сандар. Эки көптүгүнүн ичинде тең болгон сандар биринчи 1, андан кийин 2 жок, 3 карай турган болсок 3 бар. Андан сырткары башка сандар бири-биринде жок. Анда эмесе 1 менен 3 гана А менен Б'нын кесилишинде бар. Туура жооп биз көргөндөй Д варианты белгилеп өтүп кетсек болот. Кийинки сурообуз. Бизде помидор, бадыран жана пияз бар. Булардан ар кайсы экөөсүн гана камтыган канча түрдүү салат даярдоого мүмкүн болот дейт. Бизде экөөнүн гана камтыган, биринчи экөөнүн гана камтыган эмне болушу мүмкүн? Биринчисине эмне жазалам? Биринчисине биз 3 болчу.
Pomidor, badırang, piyaz. Al endi keyingisine emne yazılam. Albatta bulardan birini kollanmanız için eko'yla kalat. Keyingisine bulardan eko'ngana kollanılam. Eko'nu bir-birine koyutkanızda 6 türlü salat jasashim mümkün. Bu variantı. Keyingi sorobuz. Eseptegiledi. 6 faktöriyel minus 5 faktöriyel. Albatta men 6 faktöriyeldi. 6 koyutulgan 5 faktöriyel deb jaza bolot. Minus 5 faktöriyel. Al endi bu eko'nun arasında 5 faktöriyel jalpa bölü 3'ü. Anda mesela men 5 faktöriyel kaçadan sırtqa çıkarıp alam. 5 faktöriyel 6 minus alemde 5 faktöriyel'in canına bu jakta 1 yazalsam dele bolot. 1. Barabar 5 faktöriyel koyutilgan 6 minus 1 5. 5 faktöriyeldi men 5 koyutilgan 4 koyutilgan 3 koyutilgan 2 deb yazalsam bolot. Koyutilgan 5. Albatta bu jakta 10 koyutilgan 20 200 200 koyutilgan 3 600 ga barabar boluş gerek. 600 деген жооп bizde D variantında turат. Tura жооп D variantı bu sorumuz için. Keyingi soru. Teatrga bilet alуу үчүн 11 kişi kança bölөк түрдө иретке тура алышат dedi. Albatta bu 11 kişi kança түрдө болушу мүмкүн? 11 факториал түрүндө иретке тура алышы мүмкүн. Тура жооп D variant bu soruda da. Keyingi sorumuz. Kutuda 9 kızıl жана 3 көк топ бар. Топтор түстөрү менен гана айырмаланат. Атайын тандабастан топтордун бирөөсүн алганыңызда ал топтун түсүнүн көк чыгуу ыктымалдуулугу канча? Биринчи бизде топтордун суммасын карай турган болсок 9 кызыл жана 3 көк топ бар. Анда бизде толугу менен 12 топ бар. Эми алардын ичинен биз тандаган топтун көк чыгыш ыктымалдуулугу 3 көк топ болушу мүмкүн. Албетте 12ден 3 болот. Мында жөнөкөйлө толганыңызда 4төн 1 деген жооп келип чыгат. Ал эми ондук бөлчөк түрүндө болсо Б варианты бул суроонун туура жообу 0,125. Кийинки сурообуз. 65 ырытканда жуп санкелүү ыктымалдуулугу канча? 65 ырытканыңызда 1, 2, 3, 4, 5, 6 деген сандар келиши мүмкүн. 6 сан келиши мүмкүн. Ал эми булардын ичинен 3өө гана жуп. Анда эмесе канча? 2ден 1 ыктымалдуулугу бар жуп сан келүүнүн. Тура жооп 2ден 1. Кийинки сурообуз. 2 65 ырытканда сумма 10 келүү ыктымалдуулугу канча дейт? Albatta 2 65 ырытканыңызда 10 келүү ыктымалдуулугу albatta кайсы болушу мүмкүн? Биринчиси 4, экинчиси 6 түшүшү мүмкүн. Ал эми экинчиси 6, биринчиси 4 түшүшү мүмкүн. Андан сырткары башка эмне болушу мүмкүн? Экөө тең 5 түшүшү мүмкүн. Андан башка ыктымал жок. Себеби бирөө 3 түшсө, экинчиси 7 түшөт деген нерсе жок. Себеби 7 деген жагы жок 65тин. Анда эмесе бизде опчу кара турган болсок бул жакта 3 ыктымал бар. Ал эми атканыбызда канча 36 ыктымалдуулук бар. Булардын ичине бири-бири менен туш келген. 36га бөлө турган болсок, анда 12ден 1 деген жооп келип чыгыш керек. Албетте бул жакта бизде жооп варианттарында бул жооп жок. Тура жооп, бул сурообуздун тура жообу бизге берилген варианттардын ичинде жок. Кийинки сурообуз. 10 oyuncudan turgan voleybol komandasında kança türlü jol menен baştoочу 6 oyuncuну тандоого болот дейт. Bizde 10 oyuncu var eken, bunu kombinatsiya arkılуу çağırsak bolot. 10 oyuncudan biz albatta 6'ını tandaşırız gerek voleybol komandası üçün. 6 tane turgan bolsok, barabar 10 faktöriyel bölüngen, 10 minus 6, 4 faktöriyel көбөйтүлгөн 6 faktöriyel. Anda mesela biz bunu jönөкөйлө turgan bolsok, 10 көбөйтүлгөн 9, 8, 7 көбөйтүлгөн 6 faktöriyel bölüngen, 4 koyduğun, 3 koyduğun, 2 faktöriyel koyduğun, 6 faktöriyel. 6 faktöriyel ve 6 faktöriyel birbirinin jönökölö tolat. Al emi buljakta bolsa 4 menen 2 koysak 8, 8 menen 8 jönökölö. Al emi 3 menen 9 jönökölö. Al emi 3 koyduğun 7, 21, 21'de 10'a koysak 210'a barabar. Anda mesela bu suroobуздун туура жообу A variantı. Kийинки сурообуз. A жана B чекиттеринин арасындагы узундукту тапкыла. Албетте биз бул узундуктарды табыш үчүн бизге кайсы формула төмөндөгү формула берилген. Бул формуланы биз ар дайым жатка билишибиз керек. Аналитический геометрия сабагы аркылуу. Анда эмесе мен бул формуланы колдонуп аралыкты узундукту таба турган болсом, x2ден x1ди кемите турган болсом, x2 минус 2, минус 2ден 3'tү кемите турган болсом, минус 5, минус 5'тин квадраты, минус 5'тин квадраты, плюс y2'den y1'di. Minus 3'ten 0 kemite. Minus 3'ten 0 kemitsem kayra minus 3. Minus 3'tün kvadratı.
Bularda qayerdan eslatib chiqqaningizda 5'nin kvadratı minus 5'nin kvadratı 25, alemi minus 3'nin kvadratı 9. Bulat barabar tamir içinde 34 degan cevap gelip çıkar. Albatta bu soruning turacağı anda D variantı. Keyingi so'rovimiz. Cho'qqilari A, B jana C bo'lgan ABC uchburchlig'ini ayondan toplaydi. Albatta ayon bilan bog'lanishgan bu joqda bizga formulada berilgan. Biz ushbu formula orqali murdaqi teksturada bu so'rovlar bilan bog'lanishgan so'rovlar chiqarib o'tganmiz. Anda o'zingiz ko'rgandek bu formulani qo'llanib biz bu so'rovning javobini topaylik. x1 ko'rayotgan, x1 o'zingiz ko'rgandek minus 2 ko'rayotgan, y2 minus y3. y2 2 minus 3 bo'lsa plus 3 bo'ladi, 2 plus 3 5. Plus x2 3 ko'rayotgan, y3 minus y1, y3 minus 3 minus 3'ten 4 kemde olsa minus 7, 3 ko'rayotgan minus 7. Plus x3 2'ye beraber ko'rayotgan, y1 minus y2, y1 4'e beraber, alemi y2 2'ye beraber, 4 minus 2 alda 2'ye beraber. Bunda işlep çıkara turgan bolsak, 2'den 1 modulun içinde minus 2 5'e koysak minus 10. Alemi plus 3'tü minus 7'ye koysak minus 21 plus 4. Bunu eslatip çıkarganızda 2'den 1 modülün içinde minus 31 minus 27 çıkar. Minus 27 modülüne sırtla çıkkanda plus 27 болады, 2'den 27 degen cevap gelip çıkar. Albatta bu so'rovdan turacağı B variantı. Keyingi so'rovimiz. Tömendegidey A jana B chekitlerinin ötücü sızıqtın enkeyişin toplaydi. Albatta enkeyiş biz anglesinde biz bunu slope deb o'tganmiz. Slope'ning formasi tömendegidey belgilana. y2 minus y1 barabar y2 5 minus y1 minus 1 x2 2 minus x1 bo'lsa 0. Barabar 5 minus 1 plus 1 bo'ladi, 5 plus 1 6 bölgede 2 barabar 3. Bu so'rovning turacağı da B variantı. Keyingi so'rovimiz. ABC'da tik burchug'ida chekdesh chaptari 12 5'te qatışadi deydi. Qatışı belgen. Alemi diagonali 26 cm uzunlukta. Tik burchug'ning qisqa jag'ini qancha santimetr deydi. Bizde tik burchug berilgan bo'lsin, tik burchug tartibda turgan bo'lsak, bu jag'i qatishlarda yozilgan bo'lsak, bu jag'i 5x, alem bu jag'i 12x deb alaylik. 12x deb alsak, ana sırtman bunun diagonali qancha deb berilibdir? Diagonali 26 ekanligi berilgan. Albatta men anda mesela men bu so'rov uchun Pifagor teoremasini qo'llanib so'rovda x ni topsam bo'ladi. Anda 12x kvadrat plus 5x kvadrat barabar 26. 12x kvadrat 144x kvadrat plus 25x kvadrat barabar albatta 26'nın kvadratı. Men 26'nı qancha yazsam bo'ladi? 26'nın kvadratı deb qayerdan yozaverayim. Bular da qayerdan yozilganida 144x kvadrat plus 25x kvadrat 169x kvadrat barabar 26'nın kvadratı bo'ladi. Bu joqdan biz x ni qarab topa turgan bo'lsak, x barabar 2 degan san kelib chiqadi. Bularning ichidan jo'nako'yla to'lganimizda. Alem bizda so'ralgan narsa x ni so'rab aytadi. Tik burchning qisqa jag'i qancha santimetrda? Biz qisqa jag'i 5x ga barabar. Anda mesela 5 ko'rsatilgan x ni topdik. Asli joqdan 2 deb barabar 10 santimetr deb aytib o'tsak bo'ladi. Ana esa bu so'rovning turacağı G variantı. Keyingi so'rovimiz 47-so'rov. Rombning diagonallari 24 cm jana 18 cm. Rombning jag'i qanchaga barabar? Albatta romb bilan bog'lanishgan so'rovlarni chiqarib o'tganda rombning barcha jaqlari bir-birine barabar ekanligini esda tutishingiz kerak. Bu joq x bo'lsa, bu joqlarda, qolgan joqlarda x ga barabar. Albatta men chizgan figura rombga o'xshash bo'lib qoldi. Biroq ko'rsatib o'tsak bo'ladi. Alemi bulardan rombning diagonalini chizib o'tirgan bo'lsak, biri 24 cm deydi. Alemi ikkinchisi bo'lsa, qancha? 18 cm. Albatta bularni bir-biriga kesishgan tochkada ikki joqdan birday uzunlikqa bo'ladi. 24 cm anda 12 12 deb bo'ladi. Alemi 18 cm da 9 9 deb ikkiga bo'ladi. O'zingiz ko'rgandek, jana romb 90 gradusda bir-biriga kesilishadi. Bu joq 12, bu joq 9 bo'lsa, bu joq x. Anda men bu so'rov uchun Pifagor teoremasini qo'llansam bo'ladi. X kvadrat barabar 12'nin kvadrati plus 9'ın kvadratı. 12'nin kvadratı albatta
144. Al endi 9'un kvadrati bolsa 81'ge barabar. X kvadrat barabar 225. X'i eseptip çıkarganımızda x barabar 15 gelip çıkar. 25'ti 225'ti men 15'tin kvadratı dep algan bolsam x barabar 15 bolup çıkar. Albatta anda romtun bir jagынын uzunluğu 15 dep D variantын belgilep ötüp etsek bu suroğuzda. Keyinki суроо. Тең капталуу трапециянын негиздери. Биринчи мен тең капталуу трапецияны тартып алайын. Тең капталуу трапецияда эки жактын тең узунлуктары бирдей болуш керек. Негиздери 10 см жана 17 см барабар дейт. 26 см барабар дейт. Ал эми капталдар болсо 17ге барабар экен. Анда мисалы мен бул трапециянын аянтын тапкылайт. Бул трапециянын аянтын табыш үчүн мен эки жактан тең түз сызык түшүрүп алайын. Түшүрүп ала турган болсом бул жер 10 болсо, анда бул эки сызыктын арасында 10ны белгилеп өтүп кетсем болот. Ал калган узундук болсо канча? Калган узундук менде 16 см узундук калды. Албетте бул тең капталдуу болгон үчүн эки жак тең бирдей узундукка болот. Бөлгөнү үчүн мен эки жак тең 8 жана 8де белгилеп алсам болот. Жана биз бул чийгендер 90 градуста перпендикуляр болуп негизге түшөт. Анда биз бул жактагы бул узундукту кантип таап алсам болот? X'ти. Мен X'ти таап алайын. X'ти тапсам, X менен негиздеги өткөнүмдө албетте мага трапециянын аянтын берет. X барабар анда x квадрат плюс 8 квадрат барабар 17'nin квадраты. Бул жактан да x'ти таап турган болсок, x квадрат плюс 64 барабар 17'nin квадраты. Канчага барабар болуп калат? Бул жактан да тагы эстей албайтам, бир жооп чыгыш керек. 17'nin квадраты. Анан эми бул жактан x'ти эсептегенибизде, x да мурда деди 15 болуп чыгыш керек. Албетте, x да бул жактан 15 болуп чыгыш керек. X 15 болуп чыккандан кийин, албетте мен муну кайсы жогору жак менен мен бул эки, бул негизди гана 10 плюс 8ди көбөйтүп алышым керек. Себеби же болбосо бул 4 бурчтукту башка, ал эми 3 бурчтарды башка эсептегенде да бул жакта бул трапециянын аянты оңоюраак табылат. Албетте анда эмесе мен муну эсептей турган болсом 15 көбөйтүлгөн 10 плюс 8 18 деп белгилеп алсак болот. Анда эмесе бул сурообуздун жообу эки жактын эсептегенибизде 15'ti 8'e көбөйтсөк канча болуп калат? 60 120 80 120 120га албетте кийинки да 120га 150'нü койсок 270 чыгат. Бул сурообуздун туура жообу анда D варианты деп белгилеп өтүп кетсек болот. Кийинки сурообуз. Эгерде тик бурчтуу үч бурчтуктун эки жагы 1 жана тамыр 3ке барабар болсо, тик бурчтуу үч бурчтук деп берилиптир. Эки жагы, бир жагы 1, ал эми экинчи жагы тамыр 3ке барабар болсо, анда төмөнкүлөрдүн кайсысы үчүнчү жак болушу мүмкүн? Аны эсептеп чыгарганыбызда, албетте бул жакта x 1 гана 2ге барабар болушу мүмкүн деген жооп келип чыгат. Бул жактан туура жооп Б варианты белгилеп өтүп кетсек болот. Кийинки сурообуз. Тең жактуу үч бурчтуктун периметри 30га барабар. Албетте тең жактуу үч бурчтукту тартып алсак, тең жактуу үч бурчтукта биринчи ар бир бурчтар 60 градуска барабар. Ал эми баардык жактарда бири-бирине барабар болгон үчүн 33 бөлсөк, баардык жактары 10 сантиметрдей. Анда анын аянтын эмнеге барабар? Анын аянтын табыш үчүн жогорудан биз перпендикуляр түшүрөбүз. Перпендикуляр түшүргөндө 90 градус дегенибизде бизде негизин албетте так 2ге бөлөт. 5 жана 5 тең кылып. Анда эмесе мен бул узундукту x'ти табышым керек. X'ти кантип тапсам болот? X квадрат плюс бул жактан бир 5'тин квадраты барабар 10'ун квадраты дейт. X квадрат плюс 25 барабар 100, x квадрат барабар 75. Анда эмесе x'ти эсептеп чыгарганыбызда x барабар 5 көбөйтүлгөн тамыр 3 чыгат. X бизде 5 көбөйтүлгөн тамыр 3 чыкты бул узундук. Анда эмесе биз үч бурчтуктун аянтын формуласын эсептей турган болсок, негизи көбөйтүлгөн узундук x барабар 5 көбөйтүлгөн тамыр 3
көбөйтүлгөн. Негизин карай турган болсок, негизи 10 бөлүнгөн 2. Мындай эсептеп чыгарганыбызда, албетте 25 көбөйтүлгөн тамыр 3 чыгат. Бул суроонун жообу. Туура жооп Г варианты өзүңөр көргөндөй. Кийинки сурообуз 51-суроо. K'нын маанисин тапкыла дейт. Албетте бизге берилген бул үч бурчтук LM узундугу 30, ал эми LK узундугу да 30. Анда эмесе бул бурчтар экөө тең бири-бирине барабар болушу керек. Бул бурч 30 болсо, бул эки бурч албетте 75ке барабар. 75 жана 75 болот. Анда эмесе K бул жердин чоңдугу канча? 105ке барабар болуш керек. Себеби бул түз сызык 75 плюс 105 180 болушу керек. Анда эмесе K барабар 105. Кийинки сурообуз. A жана B'нын арифметикалык орточосун тапкыла дейт. Ал эми бул экөөнүн суммасы канчага барабар? A плюс B бөлүнгөн 2. A плюс B канча болуш керек? Бул жер 90 градус болгондуктан A плюс B да 90 болуш керек. 90ду 2ге бөлгөнүздө, албетте 45 деген жооп келип чыгат. Туура жооп D варианты бул сурообуз үчүн. Кийинки суроо. 4 бурчтун бурчтары 2x, 5x, 3y жана 2y барабар. Эгерде x барабар 40 болсо, y эмнеге барабар дейт. Албетте 4 бурчтуктун бурчтары суммасы 2x плюс 5x плюс 3y плюс 2y барабар 360 градус болуш керек. 4 бурчтук болгонуна караганда, ал эми бизге x берилген, x барабар 40 экен. Анда эмесе 2 40 плюс 5 көбөйтүлгөн 40 плюс 3y плюс 2y 5y барабар. Барабар 360. Ал эми булардын суммасын караганыбызда 80 плюс 200 плюс 5y барабар 360. Анда эмесе 5y барабар 280 тегинен тиги жагына алып өткөнүздө 360 минус 280 80ге барабар болуп калат. Анда эмесе y барабар 16 дейт. А бизден болсо y-ти сурап аткан, албетте y барабар 16 экенин таптык. Туура жооп А варианты бул сурообуз үчүн. Кийинки суроо. Тик бурчтуктун туурасын 20%ке узартышты. Тик бурчтукту тартып алайлы биринчи. Тик бурчтукту биринчи бул жагы x, ал эми бул жагы y болсун. Биринчи мунун аянтында x y экен. Ал эми мунун туурасын канчага 20%ке узартышты. Анда эмесе мен 1,2x деп алып алышым мүмкүн. Себеби 20%ке узаткан үчүн. Албетте бул аянттын өзгөрбөй калышы үчүн бул y-тен канчага кемитишим керек? Биринчи аянт өзгөрбөй калыш үчүн аянт x y калыш керек. Анда эмесе y канча кемитилиш керек? 1,2x көбөйтүлгөн y эмне болуш керек? Бул жактан a деген кемитүү болсун, y минус a деген. Анда эмесе өзүңөр x менен x жөнөкөйлөп калат. Ал эми сурообузду бада турган болсок, анда y барабар 1,2 көбөйтүлгөн y минус a дейт. Анда y барабар 1,2 y минус 1,2 a. Анда эмесе минус 0,2 y барабар минус 1,2 a. Албетте бул жакта y менен аны салыштырганыбызда канча чыгат? Y минус албетте анда эмесе a барабар 6дан 1 y чыгат экен. Бул болсо a'нын 6дан 1 y дейт. Албетте биз 6дан 1 y-ти процент түрүндө жазып алышыбыз керек болсо, муну 100ге көбөйтүшүбүз керек. 100ге көбөйткөнүбүздө a барабар 83,37 y деген жооп келип чыгат. Албетте 83,37 болуш керек. Анда эмесе 100дөн 83,37 кемиткенибизде 16,67 деген жооп келип чыгат. Бул суроодун туура жообунда А варианты. Кийинки сурообуз. Айланасынын узундугу 6π болгон тегеректин аянтын тапкыла дейт. Айланасынын узундугу 6π болсо, айлананын узундугунун формуласын жазылайлы. 2π радиус. Бул 6πге барабар экен. Барабар 2π радиус болсо, бул жактан радиус барабар 3 экенин таптык. Анда эмесе биз бул радиусу 3 болгон айлананын аянтын табышыбыз керек. Аянттын формуласын жазып турган болсок, π радиустун квадраты барабар π көбөйтүлгөн радиус 3-түн квадраты барабар 9π дейт. Туура жооп 9π Б варианты. Кийинки сурообуз. Радиусу 20 см болгон шарттанаган дөңгөлөгү 50 толук айлануу жасаса, анда ал канча алыстыкты басып өтөт дейт. Биринчи биз анын
Qanday desek, birinchi aylananın uzunluğunu toplayalım. Aylananın uzunluğu barabar 2pi radius. Anın radiusu 20 cm eкен, men ana metr dep жазып турган болсом, 2 көбөйтүлгөн pi көбөйтүлгөн 0,2. Анын uzunluğu bir aylananın uzunluğu 0,4 pi eкен. Анда ал bir жолу айланганда 0,4 pi кетет экен. Ал эми бул 50 жолу айланса канча болот? Андан биз муну 50гө көбөйтүшүбүз керек. 50 көбөйтүлгөн айлананын uzunluğu 50 көбөйтүлгөн 0,4 pi. Barabar 20 pi болуп калат. Анда эсе өзүңөр көргөндөй, бул суроодун туура жообу А варианты. Кийинки сурообуз. Эсептегиле дейт. Албетте, биз муну эсептеген аракет кылып көргөнбүз. Y-nin 4-нчү дәрежеси. Ал эми x минус 6, ал эми жогоруга чыкканда x-nin 6-нчы дәрежеси болуп чыгат. Ал эми y минус 4 дейт. Ал эми ал астыга түшкөндө плюс болуп чыгат. Өзүңөр көргөндөй, x-nin 6-нчы дәрежеси, x-nin 6-нчы дәрежеси, y-nin 4-нчы дәрежеси менен 4-нчы дәрежеси жөнөкөйлөдө жооп 1 болуп чыгат. Туура жооп Б варианты сурообуз үчүн. Кийинки сурообуз. Теңдемени чыгаргыла дейт. Албетте бул теңдемеде 4-nin x минус 1-нчи даражасы жалпы бөлүүчү экендиги көрүнүп турат. Аны кандай жазсак болот? 4-nin x минус 2-нчи даражасы плюс 4-nin x минус 2-нчи даражасы көбөйтүлгөн 4 деп алсам болот. 4-nin 1 барабар 20. Ал эми өзүңөр көргөндөй 4-nin x минус 2-нчи даражасы жалпы бөлүүчү, калгандарын качан ичинде жазалайм. 1 плюс 4-nin 1-нчи даражасы 4. Барабар 20. Анда эмесе 4-nin x минус 2-нчи даражасы бул жак 5 болсо, 20-ны 5ке бөлсөк 4 болот. Өзүңөр көргөндөй негиздер бирдей, анда даражалар 1 болуш керек. X минус 2 барабар 1, анда эмесе x барабар 3 деген жооп келип чыгат. Кийинки сурообуз. Тегерекке сырттан сызылган ABC үч бурчтугунун периметрин тапкыла дейт. Албетте бул суроо буга окшош суроолордон мурда да чыгарган болчубуз. Бул жак 5 см болсо, бул жакта 5 см, 6 см, 6 см, бул жак 4 см болсо, бул жакта 4 см болот. Жана булардын общий суммасын биз топ-топ карап чыкканыбызда 30га барабар экендигин көрөбүз. Туура жооп Д варианты бул сурообуз үчүн. Кийинки сурообуз. Үч бурчтуктун тегерекке иштен сызган, ал эми башка тегерек ошол үч бурчтукка иштен сызган дейт. Чоң жана кичине тегеректин аянттарынын арасына байланышты тапкыла. Бирок бул жакта бул суроодо бизге үч бурчтук жөнүндө так информация берилген эмес. Ошол себептен биз бул суроону чыгара албайбыз. Себеби үч бурчтук кандай үч бурчтук? Тең капталдуу үч бурчтукпу же болбосо тең жактуу үч бурчтукпу? Ошол себептен себеби үч бурчтуктун жактары алмашкан сайын бул жакта бизге берилген тегеректердин да эмнеси аянты алмашат албетте. Ошол себептен бул суроого так жооп берүү кыйын. Себеби суроо толук эмес берилген. Бул суроо бүгүнкү сабагыбыздын акыркы суроосу болчу. Ушул менен силер менен жалпы республикалык тестилөө боюнча бул жылкы курстарыбызды толуктап өттүк десек да болот. Анда эмесе силер менен бул жылкы акыркы сабагыбызды ушул жерде аяктайбыз. Кийинки мезгилдерде кайрадан жолукканга чейин деп коем. Саламатта калыңыздар.